самые древние письма, дошедшие до нас, да, они писались на камне. Жекеменчик мектептер өлкөдө жыл санап көбөйүүдө. Ар түрдүү жаңыча окуу методдору менен ачылгандары бир топ. Алсак быйылкы жыл эле Ош шаарында жаңы 6 менчик мектеп ачылган. 2 жылдан бери окуучуларды тарбиялап келген Жемчужинка мектеби азырынча башталгыч класстарга гана билим берет. Учурда мектепте 30 гана окуучу бар. Бирок ар бир окуучуга жекече мамиле менен окутуу жүрөт. Билим алуучулар эрте мененден баштап кечке ушул жайда. Балдардын айына берген акчасы 6000 түзөт. Ал 6000 ичинде булар тамактанышат, баягы окуу куралдарына кетет, анча-мынча ремонтторго кетип калышы мүмкүн. Деги эле бизде аябай чыгым көп. Аренда деген маселе бар, билесиздер. Ошону менен жакшы эле болмок, эгерде салык маселеси азайтылып, жеңилдетилсе, же болбосо жокко чыгарылса. Жекеменчик мектептердин көпчүлүгү эртеден кечке иштегендиктен, мындагылар 3 маал тамак менен камсыз болгон. Кошумча аларда чет тилдерди үйрөтүү боюнча сабактар көп каралган. Бирок бүгүнкү күнүм жеке мектептердеги окууга ай сайын ата-энелер 5000 сомдон 40000 сомго чейин төлөшөт. Ага карабай Ош шаары боюнча жылына эле 5тен ашык менчик билим берүү жайлары ишке киргизилген. Шаар боюнча мурунку жылдарда 6 оо бар эле, кийин 9 болуп, былтыркы жылы 11 болду эле, быйыл 16 болду. Шаардын жекеменчик мектептери өсүш бар. Окуучулардын саны дагы азыр 3000 ашыгыраак 3200 окуучу окуйт. Бул мектептерге негизинен тандоо жүргүзүлөт. Ошол аркылуу алынат мектептерге. Шаардагы калктын көбөйүүсүнөн улам окуучулардын саны да 2 эсеге чейин өскөн. 2009 жылдагы маалымат боюнча бир жылда 4000 окуучу 1 класстын астанасына аттаса, 2016 жылы алардын саны 8000 жеткен. Буга байланыштуу жалпы окуучулардын саны 65000 жетип кетүүдө. Андыктан бир класста орточо эсеп менен 40 бала окууга аргасыз. Жогорку кеңеш депутаттары тарабынан көтөрүлүп жаткан мыйзам долбоору эң биринчи ушул көйгөйдү жөнгө салары каралууда. Каралып жаткан мыйзам долбооруна ылайык, жекеменчик мектептер салыктын 3 түрүнөн бошотулат. Налог с продаж, бүгүнкү күнү эгерде перечисление наличка эмес, эгерде мындай банк аркылуу эсеп кысап жүргүзүлсө, азыркы мыйзам боюнча, налоговый кодекс боюнча бошотулат ансыз деле. Экинчи, бул өкмөт тарабынан ушул жергиликтүү салыкка кирет дегенде, жер салыгы, андан дагы биз макул болдук өкмөт менен. Ошондо бүгүнкү күнү НДС, анан кийин налог на прибыль, ушул эки түр салыгынан бүгүнкү күнү бошотулат. Демилгечи депутаттар маалымдагандай, жекеменчик билим берүү жайларын салыктан бошотуу өкмөт казынасына чоң чыгаш келтирбейт. Жылына 3000000 сомго чейин гана чыгаш алып келүүсүн эл өкүлдөрү эсептеп чыгышкан. Алардын пикиринде өлкөдө билимдүү жаштарды тарбиялоо үчүн мындай инвестиция жасоо бүгүнкү күндүн талабы. Эми албетте биз ушунча демилгеленип, мамлекет мындайча айтканда нарсе үчүн барып аткандан кийин биз ойлойбуз, ушул жекеменчик мектептердин ээлери дагы болочокто ушул мектепти, жекеменчик мектептерди кура турган биздин колунда бар ишкерлер дагы ушул мамлекет тарабынан берилген жеңилдиктерди дагы эске алып, ушул болгон окууга болгон салык төлөмдөрдү дагы азайтат деп ишенебиз. Азырынча аталган мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин экономика жана каржы комитетинин экинчи кароосунда жактырылды. Эми үчүнчү жолку кароодо маселе жактырылса, жаңы мыйзам долбоору президентке жиберилет. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Прим жаңылыктары.